Адам эмне, динди жеткирүү менен адамдык сыпатын сактап калабы же болбосо динди жеткирүү менен адам эмнеге жетишет? Динди жеткирүү менен мусулмандык сыпатын сактап калат. Тамекини таштагысы келген адам таштай албайт, эгерде ага каршы күрөшпөсө. Аракты таштагысы келген адам жөн эле ичпей кое албайт, эгерде аракка каршы күрөшпөсө. Күрөшүү деген эмне? Аракты жамандаш керек, бул зыян. Тамекини жамандаш керек. Колунан келсе, колу менен токтотуу керек, колунан келбесе, тили менен, тили менен болбосо, жок деген, ошол жерден жаман көрүп чыгып кетүү керек. Бирок бул эң жанагы алсыздыгы. Ыймандын алсыздыгы. Өзүнүн эң алсыздыгы. Демек, мусулмандын мусулмандыгын сактап кала турган негизги иш — караңгылык менен күрөшүүсү. Динди жеткирүү — караңгылык менен күрөшүүнүн негизги усулу. Болбосо өзү караңгы бойдон кала берет.